Чалбай тургула, бош эмесмин. 20 жылдыкта отурам, жакшы көргөн классташымдын жанында отурам. Макул, анан өзүм чалам. А класстын балдары баары болуп кетиптир го, биз деле А класста окуй бербеппиз. Эй, баскан элеби? Эй, суудан куюп отурсуңар. Суудан куюп бербейсиңби, куйбайсыңарбы сууну? Э, куйсаңар суудан, эй. Эй, менин грилим кана? Жеп койдуңарбы менин грилимди? Билбейм, өзүмдүкүн жедим, меники кана? Мектепте эсиңдеби, жанагы кыздын артынан эле чуркайт элең го сен? Э, анын артынан дагы деле чуркап жүрөмүн. Жок, мен ичкенди таштаганмын, такыр ичпей койгонмун. Биз качан 40 жылдык кылабыз? Бизди тартып атат го. Ашыкча сулуу болсок керек да, сулуу кыздар экен деп тартып атат. Мени билесиңби, жаштыгымда бир секирип туруп сайташып коет элем. Кел эми, ала бербейсиңби, классташ? Кой эми, ал. Албайсыңбы? Жок. Мектеп кезде бир бутылканы өзүң ичип коет элең го. Кой эми, ала бербейсиңби? Ушул сенин инстаграмдагы баракчаң бар. Подписчигиң аябай көп го. Мага подписка таштап кой, инстаграмдан лайк басып турам. Ысып кеттиңби? Тердеп күйүп атам. Азыраак бийлешиң керек да. Бийлегени келдим да. Мына конвертти таап алып жүрүбүз, экөөбүз бөлүшүп алабыз. Как раз кредитим бар эле, жаап аламын. Менин эки аялым бар. Эки аялың барбы? Ооба. Сен мектепте эле бир учурда эки кыз менен сүйлөшөт элең. Үчүнчүсү кереги жокпу? Кол азаматсыздар. Бул атайын сиздерден.